Мына менин чогулушка келгенимдин максаты баягы эле мамлекетибизде болуп аткан проблемалар. Азыр ушу келатып уктум, көчөмө-көчө кыдырып, айыл өкмөтүңөр, айыл өкмөттүн аппараты, аким, начальник милиция, КГБ бүт баары тең келбегиле, чогулушка болбой калды деген ушундай сөздөрдү айтып, мына элди келтирбей атат да. Кумтөр боюнча бийлик болсо ар кандай баш айлантма маселелерди айтып, элдин башын айлантып, иштете албай калабыз, эл аралык соттон утулуп калабыз деген ушундай башыңарды айланткан сөздөрдү айтып атат. Көрүп, угуп билип атасыздар, өзүңүздөр. Мен ошол толук гана маалыматты жеткирип коеюн деп келдим сиздерге. Эми Кумтөрдү болсо жакшы билесиздер. Жакшы билесиздер. 20 жылда Кумтөрдөн 260 тонна алтын алынса, бүт баары ташылып кеткен, бизге калганы 1 тонна 400 болгон. Мына элестеткиле, 5 вагон алтын алса, бизге бир жүгүлүнүн ичине баткандай алтын берип атат да. 78 тонна күмүш алып кеткен, 1 килограмм күмүш калган эмес. А башка металлды айтпай эле коелук. А биздин экологиябызга келтирген зыяны 5,5 миллиард доллар. Эми дагы 5 жыл иштесе, дагы 5,5 миллиардка ущерб келтирет. Катастрофа жүрүп кетсе, эгерде ошол жерде Петров көлү деген бар, ошо хвостохранилищенин үстүндө турат. Ошол жарылып кетип, эгерде ошону агызып барып Нарын дарыясына куйчу болсо, анда Кыргызстан жок болот. Эмне үчүн дегенде, Өзбекстан менен Казакстанга агып барат ал. Аны биз чачыбыз жетпейт кайра тиги ущербти толтурганга. Чачыбыз жетпейт. Ошон үчүн Кыргызстанды экиге бөлүп алышы мүмкүн. Мына ООНго кирген мамлекеттердин арасында келишим бар. Бир мамлекет экинчи мамлекетке зыян келтире турган болсо, ошонун компенсациясын төлөп берет деген. Толугу менен, ашыгы менен керек болсо. Ошон үчүн сиздер туура түшүнүшүңүздөр керек. Мына мен былтыртан бери, былтыр июндун 20сында көтөрүп чыккан парламентте, мен президентке ишенгенмин, премьерге ишенгем, парламентке ишенгем, депутаттарга. И ушулар колдоп берет го деп. Тескерисинче колдоо тапкан жокмун. Бардыгы тескери кетти дагы, бүгүнкү күнгө чейин мына алынбай турат Кумтөр. Жок дейт, баары төшүн тозуп алып эле, аякта канадалыктар иштей берсин, кыргыздын башы жетпейт экен, кыргыз сотко берсе утулат экенбиз, аны башкара турган менеджерибиз жок экен деген шылтоолор менен бүгүнкү күнгө чейин мына чечилбей келатат. Өткөндө мына сиздер чыктыңыздар. Бул силердин конституциялык укугуңар талап кылган. Конституцияда так жазылып турат. Бийликтин ээси эл деп турат. Бийликтин ээси президент, премьер-министр же мен депутат эмес. Эл деп турат. Мына силерсиңер бийликтин ээси. Өз талабыңарды туура коюп чыккансыңар. Бирок тилекке каршы силер да аягына чыга алган жоксуңар. Чыга албайт. Ошон үчүн Садыр угуп тургун. Мен саат. Ошон үчүн мен сиздерге ошо так маалыматты жеткизип коеюн дедим. Мейли 5 киши келип чогулушка катышабы, мен ар бир жерде чогулушту өткөзөмүн. Көлдү тегеренип бардыгына элге жеткиземин. Ушу жерде тургандар угуп барып, ар бириңиздер кошуна колоңдоруңуздарга айтсаңар эле, уже айылдын бүт баары угат. Районго жеткизесиздер. Ошондуктан андай бийликтин шылуундук, жанагындай ички жегиштик, каракчылык иштерине ишенбегиле. Эл аралык соттон утулабыз дегенине мен так маалымат берип коеюн силерге. ООНдон менде бир эмес, эки кат бар. Мен запрос кылып былтыр алганмын ошону. Ал жерде жазылып турат, бул эки мамлекеттин ортосундагы келишим эмес. Эгерде эки мамлекеттин ортосунда Канаданын өзү мамлекети менен келишим болсо, анда эл аралык болот эле дейт. Бул Кыргызстан менен бир аферист жана бир иштейин дегендин договору деп атат. Бул эл аралык эмес, өзүңөрдүн маселеңерди өзүңөр чечип алгыла деп. Кыргыздар иштете албайт, менеджер жок деп атат. Бүгүн 100% кыргыздар иштетип атат. Топуракты, руданы алгандан баштап, слиток кылып берип, сатып, ошо акчасын канадцтерге берип отурган бул кыргыздар 100%. Жанакы уунун баарын көм аткан, тиги кардын алдына, муздун алдына бул кыргыздар, канадецтер эмес. Бүт өзүбүздүн эле ошол жерде иштеген кыргыздар, мына 2000, 3000 киши иштейт. Мына ошолордон сурасаңыздар болот. Анан бүгүнкү күндө мына Нарын шаарына чейин цианид жетти, суу менен агып отуруп. Мына кыштын күнү январдын 13үндө билесиңер, Нарында үрөй жүрдү. Ошол жерде Бишкектен корреспондент чалып атат. Суунун составында цианид барбы десе, тиги лаборант айтып атат Нарындан. Бар, бирок деген чектелген деңгээлден ашкан жок дейт. Ой, айланайын, биз цианидти кантип эмнеге чектешибиз керек суубуздан? 0,0001% болсо, эмне үчүн Нарын суусунан бизден цианид агыш керек? Мына бүгүн элибиз цианид ичип отурат. Аны бийликке барып айтып, ай, момундай деп айтсаң, сен жаман киши болуп атасың. Бийлик бүгүн каракчылык кылып, ичип жеп, ошол шылуундар менен бирге мамлекетти тоноп атат. А тескерисинче, ай, андай кылбагыла, монтип оңдогонго жолдору бар момундай деп жолун көрсөтүп берген мени душман деп атат. Мына, бүтүндөй тиги сарууга душман кылып чыкты бүгүн бийликтегилердин баары. Кыдырып, тиги келбегиле эле, келбегиле деп. Мага эч кандай дүнүйөнүн, оокаттын кереги жок. Мага бала чакам, небере чөбөрөм кыргыз мамлекетинде сакталып калыш керек да, кыргыз мамлекетинде жашаш керек. Ошону укумдан тукумга өткөрүп беришибиз керекпиз. Бизге миңдеген жылдар ата бабаларыбыз ошол мөңгүлөрдү сактап келип, бизге өткөрүп берген. А биз ошону урпактарга өткөрүп бергенге милдеттүүбүз. Ошондуктан мына сиздерге мен так маалыматтарды берип коюу үчүн келдим. Кана, кимиңиздерде кандай түшүнбөгөн сурооңуздар бар? Бийликтегилер башыңарды айлантып аткан суроолордон бергилечи, мен жооп берейин. Бул жерде, Садыр, мындай бир нерсени, бул жерде элдин бүт бойдон көйгөйү турат. Мына, бул жерде кемпирлер турат, келиндер турат. Тагдыр аябай эме болуп атат. Көп мындай көйгөйлүү маселе көп болуп атат, а чечип берген эч ким жок болуп атпайбы, Садыр? Эч чечип берген эч ким жок. Сүйлөсүн, мен да бир аз сүйлөйүн, балам. Ол Кумтөр маселеси боюнча илгери, Советтер Союзунан мурун эле ачылды. Ошочу, ушу Кумтөрдү илгери эле абышкалар айтып жүргөн. Мен моундай кезинде: ушу Кумтөрдө алтын бар, эгерде ошону чукусаңар, суу агат, алыңар жетпейт дечү. Чындыгында суу бар экен. Азыр ойлосоң, ошону азыр канадецтер ачып атпайбы. Ошону кийин канадецтер ачты, кыргыздар ача алмаган эмес. Ошон үчүн жанакы Кумтөрдө жанакы могу барыскондуктар, жалгыз эле барыскондуктар алып атат, сени тичип атабыз деп. Канадецтер ошолорго жардам берет. Ал эми сарулар могу жерде эле турат. А сарулар эмне, ичпей атыптырбы, көрбөй атыптыр? Бүгүн гана көтөрүлүп атат буларчы. Кумтөр болобу, иши кылып бизге жардам берип, медицина жагындагы үйдү орнотуп койсун, биз көрүнөбүз, ден соолук керек да айлана. Анан сууну кое бербей. Мындай да, ошонун баарын бүгүнкү күндө чечпей аткан ким? Мына, бийлик башында отургандар. Бүгүнкү күндө бийлик башында отургандарга эгерде мен айтып атпаймынбы, Кумтөрдү полностью мамлекетке алалы деп атат. Кумтөрдөн ташылып кетип аткан 1 миллиард доллар алтын жана 18 тонна алтынды ташып кетип атат булар. Ошол мамлекетке түшсүн. Анан бир эле Сарууга эмес, апа, бүтүндөй Кыргызстандын айылдарына тиги больница, анан спорт зал, мектеп салып койсо дагы аздык кылат. Ал аздык кылат, ал кенедей эле бир кичине эле акчасы кетет ошо Менин Кумтөрдүн. оюмда, ошону эмне кереги бар? Биздин өзүбүздүн немелерге сени тичип аткан бизге керек эле. Мындай да, бир эле Саруу менен же Жети Өгүз менен токтолбошубуз керек. Жок, аякты мамлекетке өткөрүш үчүн эмне кылышыбыз керек? Биз эмне кылышыбыз керек? Ошол жерин айтып коесузбу? Жогорку Кеңеште 120 депутат отурат. Долбоор даяр турат. Мамлекетке өтсүн деген долбоор. Бул долбоор да, токтомдун долбоору. Депутаттар колдоо коет. Ошонун 61 кнопкасын басыш керек. Мына, былтыр 36 эле кнопка макул болду. Депутат 46сы каршы болду, калганы баспай койду. Калганы дагы эле каршы болуп туруп алса, биз эмне кылышыбыз керек? Эми эл, өзүңөр чечишиңер керек аны. Ошо эл Эл чечиш керек. Эл бийликтин ээси. Эл, кыскасы. Мына, президенттен да бийик Эмне турат эл, кыла эл чечет. Эми мен сизге айтып коеюн ал жерде. Мына, кечээ күнү Жантөрө Сатыбалдиев, премьер министр Текебаев, Алымбеков үчөө келди силерге. 3 күн убакыт бергиле, биз Жогорку Кеңештен барып туруп, экстренно чечип, заседание кылып туруп алып беребиз Кумтөрдү деди. Анакей. Барды дагы октябрга чейин калтырып Кайра койду. каникул кылып койбойбу. Эй, мына, Садыр, кайра Ошон эмне үчүн кылып чечпейт атат? алар. Чечпейт. Муну ошол эмне, силер совет айтып коесуңар. Мына, эл чечиш үчүн эл барып эмне кылышыбыз керек? Дагы светін өчүрүшүбүз керекпи же барып туруп тоношубуз керекпи же кандай? Свет өчүрбө. Андай болбойт. Ал мисалы Депутаттар иштебей үчүн атат, туурабы? айта албайт да. Эй, свет өчүрбө. Жаңы эле камап Силер мындай Свет кылгыла. өчүрбө. Силер 12сине чейин сурок бергенсиңер, э? Ушунун 12сине чейин. 12сине кайра ушул жерге чакыргыла. Ошол эле Жантөрө, Текебаев, Алымбеков үчөө келсин. Силерге обещать этип кетти беле? Жантөрөдөн эчтеке жок. Чакыргыла, ушул жерден чечкиле ошолор менен. Мына, ошолордун колунда турат. Жаңкы кимди алып келип, мына Эми биз бери кара. Каптагаевди алып келип туруп губернатор кылган атат. Бул жерде элдин бар. Болбодубу? Болбойт. Губернатор болду. Кана, элдин сөзүн Болду. Себеби ал деген элдин бүт бойдон диндин эмесин, акчасын жеген. Болду деп атпайбы. Ал кандай анан зыянчылыгын эме кылат? Барынчы, анан эл болгондо деген биз чоңдор келип, элди успокаивать этип, 2-3 күн, анан 10 күн, анан бир ай күтүп бергиле, анан 3 ай деп келишкен да. 3 ай деп келип, анан дагы эле ошентип тарап кетти 3 айга эс алып. Анан эми бул деген биз барып светин өчүргөндө деле тоже эле болбойт экен иш. Эмне кылаарды эл деле билбей калды. Элдин баары эле чыгып, аякта барганга даже жол расходу жок. Эл деле барып көтөрүп болгончу, анда деле президент деле келбейт экен, эч ким келбейт экен да, кыскасы. Бияктан эле алдап салдап. Сессиядан тарап, каникулга тарап кетерде 2 жума калганда чыктык биз. Мынакей, мен чыктым, сессияга барып, биринчи көтөргөн маселем ушул болду: каникулга кетпей туруп, биринчи Кумтөрдү чечели дедим, экинчи Баткен жактагы чек араны чечели дедим. Мына биздин Баткенге үйүнө чейин кирип келип, атып кетип атат. Мына, атып кетип атат. Жарадар болуп, эптеп үйүнө сүйрөлүп жетсе, аркасынан келип, үйүнөн башка атып коюп кетип атат да. Мына ушуну карабай атат ушуну. Анан Бир суроо да. Эме, ушуну Кыргызстанга мамлекеттики кылып Кумтөрдү иштеткенде, ошол зыянчылык, жанагы цианид каяка кетет? Ошондо кыргыздар иштетсек? Кыргыздар иштеткенде Мындай да. кайсыга Кыргыздар кетет? иштетсек, ошол 18 тонна алтын алып кетип атпайбы Канадага, бул биздин бюджетке түшүш керек. Ошонун 8 эле тоннасын бөлсөң, ошол жерде экологический катастрофанын баардыгын жокко чыгарасың. Сиздин неберелериңер жашаш үчүн ошол цианид дагы эле чыга берсе, алар жашай алабы биякта? Жашай албайт. Жашай албайт. Жети району жок болуп кетет да жакын арада. Жети район эмес, бүт Кыргызстан, Ферганский долинанын жарымын. Ошон үчүн Кыргызстанды алып алып, дагы иштетиш керек баары жерде. Кыргызстан иштетип, жана түшүп кетип аткан алтынды канадалыктар алып кетип атат, 18 тонна алтын алып кетип атат. Ошондон ашып кетсе, биздин чиновниктер шапка катары алып калып атат бир 3 тоннасын. Көлүн көрөйүн. 15 тоннасы кетип атат. Ай, балам. Ошону биз өзүбүз алып калып эле, ошол жерге жумшайлы, экологияга жумшайлы, тазарталы, баардыгын очищение кылалы. Ошол тазаланат бекен? Тазаланат, тазаласак. А эгерде бир тыйынын бизге таштабаса, 15 тонна, 18 тонна алтынды алып кетип атса, биздин чөнтөгүбүздө тыйыны жок болсо, кантип тазалайбыз? Экология дарыясына агып аткан хвостохранилище 360 гектар дейт, ошол чынбы? 360 гектар жерде турат. Ошону Азыр мен айтып өтөйүн. Кытай же болбосо эме, Кытайдагы Японияда сатып алабыз дептир, жок кылып кетебиз, тогуз функция менен тазалап, суу кылып агызыбыз дептир. Ошонусу чынбы? Мен билбейм аны, кандай предложение Ошонун кылганын ичинде укканым 50 жок. тоннадан ашык алтын бар экен, ошону сатып алабыз деп, Канада сатпай коюптур. Мен андай маалыматым жок. Мен мына чыкканым 10-15 күн болду. Кыргыздар өзүбүз тазалай алабызбы же болбосо ошону сатып, буюрса тазалап, тогуз функция эмес, цианид сууга айланабы? Ошого ишенесизби? Цианид сууга айланышына ишенбейм мен аны. Айлана албаса, анда эл журт мулдун деген жабыш керек, Кыргызстанды да иштетпеш керек да. Мен эмес, негизи элечи, мындай небере чөбөрөбүз, мисалы үчүн, ушул жакта жашай албаса, каяка барып жашайсыңар силер? Эме, эл журт Ошого барып жашайбызбы, Чүйгө барып жашайбызбы? Биз жашап атканбыз илгери, ошону эч бир да ачпагыла. Ал хвостохранилище, мына, айтып атышпайбы, мына эми Ачсаңар, алыңар, жетпейт. Россияда жүргөн кишилер Аны мындай. жеткенде мына ачты. Хвостохранилище өзү Акаев алып кетти, баарын алып кетти. 360 гектар жерди ээлейт. Эмне деген? Тереңдиги 35 метр. 35. А көлөмү 100 миллион тонна. Бүгүнкү күндө цианид жатат. А 1998-жылы эки эле тонна цианид куюлган Барсконго. Эмне болуп кете жаздады эле? Азыр тилдерде 100 миллион тонна цианид жатат мына. Бир эле цианид эмес, дагы башка 7-8 химикаттын түрү Дүйнө бар. жүзүндө ташып кетчү техника жасала элек экен. Ал кылат экен. Кыргыздар иштетеби, канадецтер иштетеби, ал цианид көбөйөт, дагы көбөйөт жылдан жылга. Уже бул эме, Кумтөрдүн деген фабрика чоңойгондо, ал ташып келе эле куя берет, куя берет. Ал жер деген бул Ысык Көл областыбы, Кыргызстанбы, биздин келечегибиз жок. Бир 10 тонна алтынды иштайт этип коелу, анан биз калганыбыз жашообуз жок болот. Жер көчүп атат деп атат. Ал деген эндей топурак төгүлүп аткан. Эндей топурак төгүлүп атат, астындагы эме көтөрүп атат ысык. Бул жерден ошол негизи бул жерде деген Мен суроо берейин. Жети Өгүз районундай болгон мейличи, Жети Өгүз районундай болгон башка жерден жер таап. Мен суроо берейинчи, менде суроо бар. Жанакы сиз айтып атпайсызбы, 5,5 миллиард доллар айыбын төлөш керек деп. Ушул эмненин негизинде эсептеп чыкты, ким эсептеп чыкты? Же Динара Кутманова эсептедиби, же силердин группа эсептедиби, аны кимдин негизинде эсептеди? Сариев жалдап барган Динара Кутманова, ошо мамлекеттик инспекцияны, комиссияны Сариев жетектебедиби, ошол жалдап барган Динара Кутманова деген 32 жылдык экология боюнча стажы бар аял бар экен. Москвадан МГУну с отличием бүтүп келген экен студент кезинде. Ошол баардыгын бир тыйынына чейин эсептеп туруп, колуна карматкан. Мына, 5,5 миллиард долларды алтын ущерб болгон деп. Ошону төлөш керек да. Эгерде мындай да, сизге ушунуңузга 5,5 миллиард долларга берчи, жанагы сүрөт барбы кимде? Мен мына катастрофанын башталышын көргүлө, көрө элек болсоңор, 5-6 жыл. Чак эле абышкалар Анда мындай. чечип койгон ушул маселени. Эмне үчүн биз 5,5 миллиард доллар экологиябызга зыян келтирип атабыз дагы, анан көргөнүбүз 100 миллион долларга да жетпеген акча Жетпейт таза даже. кирешебиз? Ошол. Эмне үчүн? Эгерде биз экологиябызга 5,5 миллиард доллар зыян келтирип атсак, биз жок дегенде 10 миллиард доллар пайда көрүшүбүз керек беле 20 жылда. Көрөт болчубуз. А эгер дагы бир 10 жыл отура берсек, дагы 5,5 миллиардка, 10 миллиардка зыян келтиребиз дагы, анан биз көргөн пайдабыз 100 миллионго жетпесе, эмне кереги бар мындай инвесторлордун? Кийин да түшүнүп калдыңар, балдар. Жанакы өкмөттүк комиссия барельеф менен мушкаттыкын алып салган турбайбы жанакы комиссиянын чечиминенчи. Анан ошондо жазылып жүрөт да, жанакы 4 миллион доллар, анан 11 миллион доллар, анан 1,250 миң, 1 250 000 доллар эме берилген деп жүрөт да, тиги пара берилген деп. Эми ошону эмне үчүн, мисалы, азыр ошону көтөрүп тактап чыкса болобу? Байке, мен комиссияда иштегенде ошол эле Барлев жазган 4 миллион, 11 миллион жана башканын баардыгы менин отчетумда турат. Ал жанакы өкмөттүк комиссия барып жалдап келген Барлев, Мушкат дегендин баардыгы менин эле отчетуман көчүрүп алып жазып койду. Эми ошол Мушкатка, ошол Барлевке 1 миллион доллар төлөп бериштин кажети бар беле, ошону меникин көчүрүп жазып коюп эле элге таркатып коюш үчүн? 467 000 доллар. Эмне кандай ошентип? Ошо 467 000 долларды эмнеге төлөйт эми? Мен тиякта жазылып турат да, документально бүт баары турат, фактылардын баары. Мына ушинтип жеп атпайбы, байке. Эми дагы бир Айта бериңиз, бере бериңиз сурооңузду. Бизде жанагы могу кыргызстандыктын акциясынын списоги, Кыргызстандан катышкандардын ошол жанакы Кумтөрдүн эмесинде, акциясында бар деген, ошону ачыкка чыгара аласызбы? Ачыкка бизге 20дан ашык акционерлер бар, биздин кыргыздар бар. Бирок азыр мен айтып берейин сизге, бирок ошол Чогулуш бияка бизге керек, силерге кереги жок болсо. Өзүлөрүнүн атынан эмес. Бүгүнкү күндө төшүн тозуп канадалык жанагы аферисттерди коргоп жүргөн айыл өкмөт болобу, эркек аялы болобу, кары жашы болобу, Кудай буйруп, мен бийликке келип калсам, сөзсүз түрмөгө камаймын. Алардын орду түрмөдө болот. Эмне үчүн дегенде, мына катастрофа жүрүп атат азыр, аны бийлик силерден жашырып атат. Катастрофа жүрүп атат, ошону бийлик жашырып, эртең Кыргызстан барбы, жок болуп кетеби, ушу Кумтөрдүн тагдырынан зависит этет биздин турмушубуз, биздин мамлекетибиздин келечеги. Мына ошолорду төшү менен тозуп, мына ушундай акмакчылыкка барып атат. Давайте.